Садыр Жапаров андай уга турган эмес, укпай деле калды го. Ал эми келдик, энелер ушул жерге чыгып, өзүбүзгө бир 5 мүнөткө чыгып чогулуп койсун депчи Жапаров. Ушу бийлик башындагылар кантип, эмне, апа, аларга кымбат эмеспи? Сенин да Кыз энең бар. кымбат эмеспи? Аял кымбат Баардыгынын энеси эмеспи? бар, эжең бар. Ушуну кичине түшүнүп коюп, мына азыр суранып, талап деле кылдык, эми суранып деле жатабыз, чыгарып койсун үй камагына. Азыр президент Баткенде жанагы тажиктер тарабынан кол салуусунан сүйлөп бүтөйүнбү же сиз сүйлөп бүтүңүз? Жок, угуп атабыз, сүйлөй.